Төртүнчү бөлүм. Пайгамбарыбызга пайгамбарлык милдет берилгенге чейинки дүйнөнүн жана адамзаттын абалы. Дүйнөнүн жана адамзаттын абалы. Ааламдын мырзасына элчилик милдети берилгенин билүүдөн мурда адамзаттын жана дүйнөнүн ошого чейинки руханий абалын билүү жана үйрөнүү абдан зарыл. Мына ошондо гана Аллахтын элчисинин бүткүл адамзатты ар кандай диний, руханий адашуулардан жана ар кандай туура эмес пикирлерден, саясий баткактан тез арада алып чыкканын түшүнүүгө болот. Биздин замандын алтынчы кылымынан кийинки доор. Бул заман адамзат ааламын капырлык, адашкандык жана адепсиздиктин сазы белчесинен суруп, караңгылыкта думугуп жаткан кылым эле. Бул кылымда жер бетинде жашап өткөн, тарыхта белгилүү негизги ири өлкөлөр төмөнкүлөр: Византия, Иран, Египет, Индия, Македония, Месопотамия, Кытай жана башкалар. Жогоруда аты аталып кеткен өлкөлөрдө туура ишеним тутуму болгон эмес. Бул доорлордо жашаган адамдар ишенимдин жоктугунан же адашкан ишенимдерден улам жан дүйнөлөрү карарып, жырткыч сымал бири бирине зулум кылып, тоноп, эмне кылып жаткандарынан деле кабары жок мезгил болчу. Жалгыз Аллахка ишенип сыйынгандын ордуна анын жараткан макулуктарына жана кубулуштарга табынышчу. Арсыз адамзат жылдыздарга, отко, жансыз таштарга, дарактарга кудай деген ат берип, сажда кылып жаткан мезгил болчу. Адамдар Аллахка ишенүүдөн куру калып, адашкандык, караңгылык баткагына батып, Аллах баарын жаратты деп айтылбагандыктан, аалам, жаратылыш максатсыз жана маанисиз элестетилип талкууланчу. Баары акылман бир китептин өзүнөн өзү пайда болбогонун, анын сөзсүз түрдө автору болгонун билип турса дагы, эбегейсиз чоң бул дүйнөнү ээси жок, маанисиз бир макулук дегенчелик ой жүгүртүүдөн өтө алыс калган жапайы коомдорго толгон эле. Ушундай караңгылыктын ичинде думугуп жаткан адамзатка кудум эле какыраган чөлдө замзам суусундай тунук суу керек болчу. Адамзатты адашкандыктан, жалгандан жана ширктен куткарып, чексиз бактылуулукка жетелеген, баарына бакыт суусун ичирген жана ааламды баткактан чыгарган пайгамбарга аябай муктаж болуп, аалам чыдамсыздык менен аны күтүп жаткан мезгил эле. Инсандар таптарга бөлүнүшкөн. Аллахтын мыйзамдарынан куру калган адамзат ар кандай таптарга бөлүнгөн абалда эле. Булар бай кедей, күчтүү алсыз, ак сөөк карапайым, кожоюн кул сыяктуу таптар болчу. Бай менен кедейдин, эл менен мамлекеттин ортосунда коркунучтуу ажырым бар эле. Байлар менен кедейлер бири бирин жек көрүп, күчтүүлөр алсыздарга зулум кылып, ак сөөктөр карапайым элди эзип, жапайы жашоо өкүм сүрүп турган мезгил. Эч бир себепсиз, болбогон бир шылтоо менен жалпы коомдон согуш чыгып, канчалаган адамдар өлүп, кан төгүлүп, жашоонун кадыры кеткен караңгы доор эле. Мисал катары ошол убактагы Ирандын абалын карап көрөлү. Башка коомдор сыяктуу эле ирандыктар да төрт тапка бөлүнүп, алгачкы үчөөсү төртүнчүсүнөн бүтүндөй айрылып чыккан бир өлкө эле. Ак сөөктөр деп эсептелген алгачкы үч таптын кишилери маги уруусунан чыгып, Магипет же болбосо. Мөбет деп аталган дин кызматкерлерден, монахтардан, аскерлерден жана мамлекеттик кызматкерлерден турган. Төртүнчү таптын кишилери санатчылар, усталар жана дыйкандардан турган. Ал эми ооз учунда эле эл деп аталган карапайым кишилер топуракка байланган, эч кандай укукка ээ эмес кулдардан турган. Аларга эч кандай акы берилбестен, кааланган жерлерде эң ыплас, оор, кара иштерде иштетилген. Шаардык болуу, өнүп өсүү, мал мүлкү эркин тонолуп, ар кандай зулумдарга дуушар болгон карапайым калктын түшүнө да кирген эмес. Чыгыш Рим империясында абал мындан дагы аянычтуу болгон. Эл өз ара ар кандай таптарга бөлүнгөн. Биринчиси аскерге алынбаган же ар кандай соода менен да алек болууга уруксат берилбеген карапайым, жери бар дыйкандардан турган журуле, курул деп аталган топ. Экинчиси Ирандагы окшоштору сыяктуу жери жок, киши башына төлөнчү салыкты төлөгөн, атадан балага өтүп турган түрлүү устаканаларга караштуу харажгузар, кыргызча мааниси салык төлөгөн деп аталган кишилер. Үчүнчү аскерлер табы. Бул боюнча бир жазуучунун айтканындай, талаа иштеткен дыйкандар ак сарайдын ак сөөктөрүнүн курсагын тойгузуп кийиндирген шайман сыяктуу каралчу. Орто Чыгыштын белгилүү тарыхчыларынын бири Финлай Чыгыш Римдин, Византиянын ошол убактагы аянычтуу абалын мындайча түшүндүрөт: Юстиниандын өлгөнүнөн баштап, бул 528-565-жылдар аралыгы, Юстиниандын өлгөнүнөн баштап Азирети Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын дүйнөгө келишине чейинки адамзаттын тарыхын карай турган болсок, тарыхтын эч бир доорунда мынчалык адеп ахлагы бузулган коом жана ал коомдо гректер менен римдиктерчелик эч бир эл акыйкаттан узак болуп, бузукулукка белчесинен баткан коом болгон эмес. Ал эми Европадагы эл болсо, ак сөөктөр, рыцарьлар жана чиркөө кызматчыларынын зулум колдорунда, королдордун, варварлардын аяосуз чеңгелдеринде жансыз буюмдан, тилсиз айбандан айырмасы болгон эмес. Каалаган учурунда алынып, каалаганда сатылышчу, нааразы болууга эч кандай акылары жок болчу. Сатылгандар кул абалына киришчү. Кул болбосо да, кожоюнуна иттей байланган, эч бир эрки жок, алсыз кызматчы болушчу. Эч кимисинин кожоюнун жактырбоого акысы болбогондой эле, өзүнө кожоюн тандоодо да ыктыярдуу болгон эмес. Бир гана кээ бир варвардык өлкөлөрдө айрым кызматкерлер кожоюнуна акча төлөп, башка кожоюнга кетүүгө укугу бар эле. Бул нерсе алар үчүн чоң жакшылык болчу. Жыйынтыктай турган болсок, Арабстан жарым аралынан сырткары бүткүл өлкөлөрдө да инсандар бири бирине кек сактоо, жек көрүү менен караган таптарга бөлүнүшкөн. Мына ушундай аянычтуу абалда турган дүйнөнүн, инсандын жер жүзүндө Аллахтын эң барктуу макулугу экенин, инсандарды бир атадан келгендерин жана бир тарактын тиштери сыяктуу баардыгынын белгилүү укуктарга бирдей даражада төрөлүштөн ээ экендигин жарыялай турган, инсандардын ортосундагы кек сактоо, жек көрүү жана душмандыкты сүйүүгө, сый урматка жана достукка айланта турган чоң пайгамбарга абдан чоң муктаждык болуп турган, кудум эле абал тили менен келе турган пайгамбардын эртерээк келүүсүн жалбарып суранып жаткандай эле. Кулчулук табигый көрүнүшкө айланган нерсе эле. Инсан эң кадыр барктуу болуп жаратылган, бирок муну чыныгы ыйман аркылуу гана баамдай билүүгө болот. Жүрөктөрү ушундай ыйман шарапатынан куру калган ошол доордун адамдарынын адамзат урматка ылайык улуу баардык жана бирдей укукка ээ экендигине түкүрүп таштап, өзүндөй бир инсанды кул кылып, базардагы малдай сатып, уруп сабап иштетүүсү табигый көрүнүшкө айланган нерсе эле. Кул деп аталган байкуш инсан базарларда мал же жөнөкөй бир буюм катары сатылып, ар кандай оор иштерге мажбурланып иштетилчү. Ал эми өз кожоюнуна каршы келгени же жок дегенде өз укугун эстеткен бир сөз үчүн аны өлүм жазасы күтүүсү толук мүмкүн эле. Мындай жапайчылыктан боздобой аалам, албетте, пайгамбарлык нуруна аябай зар болуп турган болчу. Мазхабтардын уруштары улана берген. Христиан өлкөлөрүндө Азирети Иса алейхиссалам алып келген таухид, башкача айтканда, бир кудайга сыйынуунун ордуна туура эмес үч кудайлык ишеними кирген болчу. Азирети Иса алейхиссалам алып келген чыныгы христиандык жана таухид ишеними чиркөөлөрдү башкарган поптор тарабынан өзгөртүлүп, бурмаланып, таптакыр башка динге айланып калган. Башка өлкөлөрдө дагы ушундай эле абал менен бирге, айрыкча Чыгыш Рим империясында диндин атынан акылга сыйбаган зулумдук менен кыйноолор болуп жаткан. Тарыхчылар мисал катары Патрисиан Фокастын христианчылыкка кайтарууга мажбурлоодон кутулуу үчүн уу ичкенин башкаларга үлгү болсун деп эскеришет. Иранда өкүм сүргөн маздаизм дининен кайткандар же ага кыянат сөз сүйлөгөндөр өлүм жазасына ташбоордук менен тартылышкан. Өлүм жазасынын да ар кандай түрлөрү болгон. Мисалы, көзүн оюп өлтүрүү, дарга асуу, таштар менен көмүү жана суусуз ач калтыруу сыяктуу ар кандай ташбоордук жазалар менен өлүм жазасына тартышкан. Конфуций менен Кытай маданиятта илгерилегени менен, бакыт күнүнүн чыгуусу жакындап калган кездерде эң башаламан күндөрүн жашап, урап кыйроо менен бет маңдай турган. Бир туугандар арасындагы уруштар тынбай оор абал болгон. Түрдүү ишенимдеринин айынан элдер кырды бычак болуп урушуп турган. Эфиопия ислам чыгаар маалда бир туугандардын уруштары менен кайнап жаткан. Адепсиздик чектен ашкан. Бир Аллахка ыйман келтирүүдөн келип чыккан уялуу жана коркуудан куру калган жана жакшылык эмне экенин билбеген кайран адамзат адеп ахлаксыздыктын чегинен ашып, уят сыйыт, намыс деген нерсе жерде тепселенип, адамдар айбан сыяктуу жашап калышкан. Кумар, арак жана ырахаттын кулу болгон адамдар жөнөкөй эле көрүнүшкө айланып калган күндөгү адам өлтүрүү, зына, талап тоноо жана башка бузукулуктар менен күн өткөрүшүп, жер бетинде улуу даражада жаратылган адамзат деген наамга татыбай, адатта тепселенип, кор болгон учур эле. Бир эле мисал: Византия империясында адеп ахлактан эч нерсе калбай калган. Константинополдун чиркөөнүн аксакал патриархы император өз жээнине үйлөнгөндө никелери кыйылган. Аялдарды сатуу, сатып алуу жөнөкөй эле көрүнүшкө айланып калган. Ооба, биздин замандын алтынчы кылымынын аягында. Жетинчи-кылымдын башында дээрлик бүт жерлерде ар кандай адашкан, караңгы, түркөй, заалым жана жапайы коомдор болгон. Ошондой эле адамзат тарыхында бул кылымдарга чейин адамдар бири биринен алыс, уруу уруу болушуп, аз сандагы коомдордон турса, бул кылымдарда адамдардын саны көбөйүп, ар кандай шаарлар жана чоң чоң өлкөлөр пайда болгон. Адамзат жаралгандан бери дүйнө мынчалык бузукулукка, ахлаксыздыкка, жапайылыкка жана коркунучка күбө болгон эмес. Руханий жол көрсөтүүчүдөн куру калган адамзат таштан ташка башын уруп, ар урулушунда жүрөк, рух, абийир жана касиетинен бир нерселерди жоготуп жатты. Ал каккылаган бүткүл адамгерчилик эшиктери дартка дарман боло албастыктарын айтып, жабылып калчу. Чыныгы жаратуучубуз Аллах Тааланы билбеген, тааныбаган жана анын мурунку жиберген пайгамбарлары аркылуу көрсөткөн асыл максатты таба албаган жер жүзүндөгү инсандар жырткыч айбанга айланышкан эле. Алар ар убак бири бирин жыртууга даяр жырткыч сымал жер жүзүн кол салуулар, зулумдуктар жана өлтүрүүлөр менен канга боёшкон. Ар тарапта бейбаштык менен башаламандыктын шамалын үйлөшкөн. Адамзат жетим калган эле. Дүйнөнүн кайда бараткандыгы белгисиз. Пайгамбарсыздык доор жер бетинде адамзаттын зулумдуктарынан жана ар кандай бузукулуктарынан чарчап, жүдөп бүткөн болчу. Аалам ар бир атомунан баштап тээ жылдыздарына чейин адам баласынын мындай аянычтуу абалына ыйлап жаткандай эле. Ал бакыт күнү инсандардын төбөсүнө бүткүл улуулугу менен көтөрүлүп, бүткүл адамзатты жылмайтып, кубантып, ааламдын атомунан баштап тээ планеталарына чейин жаркырап, инсандар, жаныбарлар, өсүмдүктөр, тоолор, талаалар маанисиз, максатсыз деп эсептелүүдөн кутулуш керек эле. Баардык нерсенин жазылганы, үлгү алыш үчүн назарларга сунушталганы жана Аллахтын каттары экенин билинип аңдалышы үчүн ишенимсиздиктин ордун таптаза ыйман, зулумдуктун ордун адилеттик, бактысыздыктын ордун бакыт, түркөйлүктүн ордун илим, башаламандыктын ордун тынчтык алышы үчүн ишенгендердин баары бири бирине дос, бир тууган болуш үчүн, ааламдын ачуусу кубанычка өзгөрүшү үчүн, жылдыздар күлүп, атомдор чимирилип бийлеши үчүн, күн менен ай, жер менен асман сүйүнүү жана шыктануу менен милдеттерин улантышы үчүн, инсан болсо жаралышынын жоктук караңгылыгынан барлык ааламына мейман болуунун асыл акылмандыгы менен максатынын Аллах Тааланы таануу жана ага ыйман келтирип, ибадат кылуу экенин билиш үчүн, чыныгы тынчтык менен бакытка жетиши үчүн ошол бакыт күнү, башкача айтканда, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын келиши зарыл эле. Арабстандын абалы. Дүйнө картасында саясий, географиялык жана соода жактан маанилүү роль ойногон Арабстандын дагы бөлөк өлкөлөрдөн эч кандай айырмасы жок эле. Адабият жана тил маданиятын эске албаганда, коомдогу баардык тармактар чегинен чыгып, бузулуп, башаламан абалда болчу. Кыскача карап көрөлү. Диний абал. Дин жагынан Арабстан анархияга чөмүлүп, башкача айтканда, капырлык, ширк, адашкандыкка малынып, ар кандай ишенимдерге толуп кеткен эле. Коомдун бир бөлүгү толук. Таануучулар болушчу. Дүйнө жашоосунан бөлөк эч нерсени кабыл кылышпай, биз үчүн дүйнө жашоосунан бөлөк жашоо жок. Жашайбыз, анан өлөбүз, бизди өлтүргөн убакыттан башка эч нерсе эмес дешип, шапар тебишип, ойлоруна келгендей турмуш өткөрүп жатышкан. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам Аллахтан вахий келе баштаганда, Аллах Кураны Кариминде ошол ишенимдегилерге мынтип кайрылат: «Эй, элчим Мухаммад, аларга мынтип айт: силерге жашоо берген Аллах, кийин ал жаныңарды алат, андан кийин ал силерди шек күмөнсүз кыямат күнү кайра топтоп чогултат. Бирок инсандардын көбү бул чындыкты билишпейт». Ошол кездеги арабтардын бир бөлүгү Аллахка жана акырет күнүнө ишенишкен, бирок инсандардын арасынан пайгамбар келээрине ишенишкен эмес. Куран ушул аяты менен ошол ишенимдегилер жөнүндө мынтип айтат: «Меккеликтерге туура жолду көрсөткөн пайгамбар аларга Куран менен келгенде, алардын ыйман келтирүүсүнө бир эле нерсе тоскоол болду: Аллах инсанды пайгамбар кылып жибердиби? Пайгамбардын инсандан келе турганын акылдарына сыйдыра алышпай, пайгамбардын периштелерден келишин арзуу кылган бул топко кайра эле Куран төмөнкү аяты менен жооп берип, алардын арзуусу канчалык акылга терс экенин жарыялаган. Мынтип айт: эгер жер бетинде инсандар сыяктуу басып жүрүүчү периштелер болгондо, албетте, аларга асмандан периште пайгамбар жибермекпиз. Инсандардын дагы бир тобу Аллахтын барлыгын кабыл алышкан, бирок акыреттик жашоого, өлгөндөн кийинки тирилүүгө, ал жердеги жаза менен сыйлыкка ишенген эмес. Кураны Карим бул топко ушул аяты менен ишарат кылат: «Бел суудан жаратылгандарын унутушуп, бизге суроо беришти: бул чирип кеткен сөөктөрдү ким тирилтет?» Мындай чектен ашкандарга ыйык Куран кайра эле өз аяты менен жооп берет: «Эй, Мухаммад, аларга айт: аларды ким жоктон бар кылып жаратса, ошол тирилтет жана ал бүт жараткандарын толугу менен билүүчү». Дагы бир тобу жалаң буттарга сыйынышаар эле. Булар коомдо эң көп таралган инсандар болчу. Өздөрү каалаган нерселерге, таштан, жыгачтан, ал эмес халвадан жасалган буттарга сыйынышып, ар дайым мынтип айтышаар эле: «Биз болгону бул буттарга бизди Аллахка дагы көбүрөөк жакындатсын деп сыйынып жатабыз», — дешчү. Ооба, арабтардын көпчүлүгү таштан, жыгачтан жасалган буттарга сыйынышчу. Ал тургай сапарга чыгаарда өздөрү жеп жүрүшкөн халвадан бут жасашып, андан көмөк жардам сурай турганчалык аянычтуу абалдагы адашкан коом эле. Жер бетиндеги алгачкы ибадаткана Каабанын ичин ошол ишенимдеринин белгиси катары 360 бут менен толтурушкан болчу. Адилеттүүлүгү менен дүйнөнү дүңгүрөткөн улуу сахаба Умар разиаллаху анху исламды кабыл алып, бутпарастык жоюлгандан кийин жахилия доорундагы буттарга сыйынуу тууралуу мынтип эскерет: «Жахилия доорунда биз кылган эки нерсе бар эле. Алардын бирөөсүн эстегенде аябай күлкүм келсе, экинчисин эстеп аябай ыйлаймын. Мени ыйлаткан окуя: биз балабыз кыз болуп калса, аны тирүүлөй көмүп салаар элек. Эч күнөөсү болбогон бечара байкуш жаш балдарга мындай заалымдыкты кантип кылаар элек, билбейм. Муну эстеген сайын жүрөгүм бырчаланып, көз жашымды тыя албайм. Мени күлдүргөн окуя болсо, жахилия доорунда үйлөрүбүздө буттар бар болчу. Сапарга чыкканда ундан же халвадан буттарга окшоштуруп жасап алып, жолдо баратып аларга сыйынаар элек. Андан соң курсагыбыз ачканда, бир аз мурун эле сыйынып, жардам сураган буттарды бөлүшүп жеп койчубуз. Мындан да күлкүлүү окуя барбы? Муну эстеген сайын канчалык акылсыз, жахил, караңгы болгонубузду эстеп, аябай күлөм. Бирок муну менен эле бирге Арабстанда Азирети Ибрахим алейхисаламдын таухид дининин издери дагы бар эле. Арадан далай убакыт өткөнүнө карабай, өчпөгөн ушул диний издер менен амал кылгандарды Азирети Ибрахимден улам ханифтер деп аташчу. Анткени Курани Каримде ханиф деген ат Азирети Ибрахим үчүн колдонулуп, Ибрахим жөөт, иудей да эмес, христиан дагы эмес, ал ханиф мусулман болчу делет. Алу Имран сүрөсүнүн 67-аятында. Ханифтер деп аталган бул топтун кишилери буттарга сыйынууну жаман көрүшүп, Аллахтын барлыгына жана бирлигине ишенишчү. Ошондуктан бир жолу буттар жасалып сакталган базарда Варака бин Науфал, Убайдуллах бир Жахш, Усман бин Хувайрис, Зайд бин Амр деген адамдар буттардын эч акылы жок, сүйлөй албаган тилсиз, жансыз нерселер экенин айтышып, алардан зыян дагы, пайда дагы келбесин айгинелеп, аларга сыйынуу акылсыз адамдын иши экендигин ачык жарыя кылышкан. Мындан башка да буттарга сыйынуунун акылсыз иш экенин билишип, ага каршы күрөшкөн кишилер дагы бар эле. Таиф шаарынын башчысы жана арабтардын атактуу акыны Умайя бин Абу Салт булардын бири эле. Бул киши жахилия доорунда ыйык китептерди окуп, буттарга сыйынууну таштап, Азирети Ибрахим алейхисаламдын динин кабыл алган. «Бисмика Аллахума» деген сөздү биринчилерден болуп ал колдонгон. Кийин бул сөз баарына жагып калып, баары китептеринин башында ушул сөздү колдоно башташкан. Ал ырларында адамзаттын пайгамбарга муктаждыгын көп айтаар эле. Арабтардан пайгамбардын чыгаарын мурунку ыйык китептерден окуп билгендиктен, ошол макамды өзүнөн көргүсү келчү. Мына ошондуктан пайгамбарыбызга пайгамбарлык милдети берилгенде, кызгануу жана күйүтүнүн туткуну болуп, аны тастыктаган эмес. Атүгүл Бадр согушунда өлтүрүлгөн мушриктер үчүн кошок айтып ырдаган. Хижраттын экинчи жылында ыйман келтирбестен өлгөн Умайя тууралуу Азирети Расулу Акрамдан бир канча хадистер риваят кылынган. Пайгамбарыбыз бир күнү төсүнө Шарид бир Сувайды учкаштырып бараткан. Сувайдтан: «Умайянын ырларынан билесиңби?» — деп сурады. «Ооба», — деп жооп берген сахаба анын ырларынан бир нече сап окуду. Пайгамбарыбызга сахабанын айткан ыр саптары абдан жаккандыктан, Шарид разиаллаху анхудан дагы бир аз окушун сурады. Ал ыр саптарын окуп бүтүргөндө, Расулу Акрам мынтип айтты: «Умайя исламды кабыл алууга жакындаган». Бөлөк риваят боюнча, пайгамбарыбыз: «Умайянын ыры ыйман келтирген, бирок өзү адашкандыкта калган», — деп айткан. Жакын арада атын эскере турган дагы бир киши арабтардын атактуу акыны Кус бин Саида экенинде күмөн жок.. Пайгамбарыбыздын пайгамбарлыгын кабарлаган бул кишинин кутбасынан алдыда баян кылабыз. Буттар. Меккеге алгачкы жолу буттун алынып келинишинин дагы өзүнчө окуясы бар. Ал мындай: Амр бин Лухай эң алгач бир бутту шаарга алып келип, кишилерди ага сыйынууга чакырган киши. Ал Шамга барганда Мааб деген жерде түнөп калат. Ал жактан Азирети Нух алейхисаламдын урпагынан бир уруунун буттарга сыйынып жаткандыгын көрөт. Анан кызыгып, ал буттарга эмнеге сыйынып жатышкандыктарын сураганда, булардан жардам сурайбыз, жардам алабыз, жамгыр сурайбыз, жамгырга жетебиз деген жоопту алат. Амр Меккеге алып барыш үчүн бир бут сурайт. Хубал деген бутту беришет. Аны Меккеге алып келип орнотот дагы, элди ушул бутка сыйынууга кызыктыра баштайт. Караңгы эл ошол кызыктырууга кабылышып, Хубалга сыйына башташат. Ар уруунун буту болгон. Ошентип Меккеде бутпарастык жайылып, ар бир уруунун өздөрүнүн сыйынган буттары болгон. Курайыштар эң чоң бут катары Узза деген бутту кабыл алып, аны урматташаар эле. Авс жана Хазрач уруулары сыйынган бут Менат деген бут эле. Ал бут Мекке жана Мадинанын ортосунда Мушалал деген жерде турган. Кийинчерээк бул эки уруу Менаттан бөлөк Лат жана Узза деген буттарга дагы сыйына башташат. Калп уруусунун сыйынган буту Ват аттуу бут болгон. Ал Думатул Жандал деген жерде турган. Хузайл уруусу Сува деген бутка сыйынып, анысы Гатафан жергесинде турган. Хамдан уруусунун бир канаты Хайван уругу Явук бутуна таазим этишип, ал бут Хамдан жакта жайгашкан. Тай жана Месхич урууларынын буту Ягус, ал эми Химяри уруусунун буту Наср деген бут эле. Бакир жана Кинан урууларынын буту Саат деген бут болгон. Ошентип жогоруда айтылган коом өздөрүн ат коюп алган буттарына сыйынышып, алардан жардам, жамгыр сурашаар эле. Алардын ою боюнча жансыз, рухсуз, таштан же жыгачтан жасалган нерселер алардын каалоо максаттарын угуп, көйгөйлөрүн чече ала турган күчкө ээ деп эсептешчү. Бирок акыл эстүү адам үчүн андай жансыз нерселер жана эстеликтер адамзаттын көйгөйлөрүн чечерин кой, өзүн коргой албаган, пайда дагы, зыян дагы келтире албаган бир буюмдан башка эч нерсе эмес эле. Арабтар мына ушул чындыкты ойлоно албай турганчалык деңгээлде акыл калчоодон куру калышкан болчу. Ошондуктан Аллахтын элчиси Азирети Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушундай караңгы коомду адашкандык баткагынан сууруп чыгып, чексиз бактылуулукка алып келүү үчүн илим жана хидаят нуру менен келе жаткан эле. Адеп ахлактагы абал. Жахилия доорунда Арабстан адеп ахлаксыз коомдордун эң аша чапкандарынын бири эле. Коомдо өкүм сүргөн нерселер жалаң гана төмөн, ыплас ырахат жана каалоолор болчу. Арак, кумар, зына, жалган, уурулук жана зулум сыяктуу ар кандай адамзатты думуктурган адеп ахлаксыздык адамдарды айбан сымал кылып таштаган болчу. Күчтүүлөр алсыздарды эзип, тоноп өлтүрүп, аны эч ким териштирбестен же жазасын бербестен келген коом эле. Адам баласынын курт кумурскачалык мааниси жана баасы калбастан, бирин бири талап тоноодо басып алынган же колго түшүрүп алынган күчсүз адамдар. Зордук зомбулук менен иштетилип, эгер кыпындай каршы сүйлөсө, ар кандай кыйноолор астында жан берип, эгерде жакпай калса, базарларда мал сыяктуу сатууга чыгарылчу. Аялдар укук деген нерсени билишчү эмес. Аларга базарларда каалагандай сатылып алынып турган буюм сымал карашчу. Жаш күң аялдар сойкулукка мажбурланышып, алардын үстүнөн кожоюндары акча табышчу. Куранда Аллах Таала адамзаттын касиетине жарашпаган бул иштерди сөз кылып, аларды инсандын жашоосуна болгон урматты өлтүрүп жоготкон жийиркеничтүү адаттан тыйган. Өздөрү абийирдүү болууну каалаган күңдөрүңөрдү дүйнөлүк жашоонун өтүүчү пайдасы үчүн жамандыкка, сойкулукка мажбурлабагыла. Ким аларды зынага мажбурласа, эч күмөнсүз, Аллах алардын мажбур кылынгандыктарынан жана тобо кылгандарынан кийин алар үчүн Гаффар, өтө кечиримдүү, жана Рахим, ырайымдуу. Курандагы Нур сүрөсү, 33-аят. Бир аял бир эле учурда бир нече эркек менен жашай алчу. Мындай аял үйүнүн тамына койгон белгиси менен өзүн элге жарыя кылчу. Өгөй энелер аталардан балдарына буюм сыяктуу мураска өтчү. Кыздарын тирүүлөй көммөй адаты. Ошол убактагы чөл арабтарынын бир бөлүгү кыздын төрөлүшүн чоң бир балээ же бир жамандыктын белгиси катары кабыл алышчу. Ошондуктан төрөлгөн бала кыз болуп калса, кээде эч кимге көргөзбөй туруп эле ташбоор аталары тирүүлөй көмүп же болбосо кудуктарга ыргытып салышчу. Мындай ташбоор мамилелерине акылга сыйбаган нерселерди шылтоо кылып, кыздар бир күнү келип кадырыбызды түшүрүшөт же болбосо кембагал болуп калышат, айрыкча көр оокатыбызга жүк болушат, аларды бага да албайбыз деп айтышат эле. Анам сүрөсү, 151-аят. Кээде энелер төрөтү жакындаганда атайын чуңкур каздырып коюшчу. Төрөлгөн бөбөк кыз болсо, дароо чуңкурга ташталып, үстү топурак менен жаап салынчу. Кыздарын өлтүргүсү келгендер 6 жашка толору менен кооз көйнөктөрдү кийгизип, туугандарга зыяратка бараткансып, аларды чөлгө алып барышчу. Байкуш наристе өзү үчүн даярдалган мүрзөгө бир аздан соң ташталып, тирүүлөй көмүлөөрүн кайдан билсин? Эгер кыздарын көмгүсү келишпесе, ага калың жүн чапан кийдиришип, төө кой кайтартышып, коомчулуктан бөлүп, узак кармашчу. Курани Карим чөл арабтарынын мындай жийиркеничтүү жана үрөйдү учурган адаттарын төмөнкү аяты менен кабарлайт: Аларга кыздуу болушу сүйүнчүлөгөндө өрөпкүшүп, жүздөрү карарат. Айтылган кабардын жаман таасиринен улам уялышып, коомунан жашырынышат. Эми ошол баланы жакырлык менен кордукка чыдап жашырышабы же болбосо жерге көмүшөбү? Карачы, өкүм чыгарган нерселери кандай гана жаман! Нахл сүрөсү, 58-59-аяттар. Исламга чейинки жахилия доорунда ушундай ыплас адаттарды жасап жүргөн бирөөсү мусулман болгондон кийин Аллахтын Расулуна көз жашын төгүп, ал күндөрүн мындайча эскерет: «О Расулаллах, биз жахилия доорунда жашап өттүк. Буттарга сыйынып, балдарыбызды өлтүрчүбүз. Менин да бир кызым бар болчу. Аны чакырганымда сүйүнүп сүйүнүп жаныма чуркап келчү. Ошентип бир күнү дагы чакырдым, адаттагыдай жаныма чуркап келди. Үйүбүздөн алыс эмес жерде жайгашкан кудукка алып бардым да, колунан кармап түртүп жибердим. Кызымдын акыркы айткандары: "Атаке, атаке!" деген. Сөздөрү болду. Ааламдын мырзасы үрөйдү учурган мындай окуяны угуп олтуруп, өзүн кармана албай ыйлаган эле. Куттуу көздөрүнөн аккан жаш сакалын суулады. Анан мындай деди: «Жахилия доорунда жасаганыңарды кайра кайталабасаңар, Аллах күмөнсүз кечирет, исламият дооруна өткөрбөйт». Ошентип, ошол мезгилдеги адамдар ырайымдуулуктан жана мээримдүүлүктөн узагандан узап, коомдо бир гана зулумдук, жапайылык, алдамчылык жана сабатсыздык өкүм сүргөн. Ансыз да ааламдардын султаны Аллах Таалага ишеними жок жүрөктө, андан коркпогон абийирде мээрим, ырайымдуулук жана жакшылык бар экенин элестетүү такыр мүмкүн эмес. Саясий тартип. Жахилия доорунда Арабстан саясий мыйзамдан жана коомдук тартиптен таптакыр узак эле. Калкынын көпчүлүгү көчмөн турмуш өткөрүшүп, урууларга бөлүнүп жашашкан. Уруу — коомдук тартибин ич ара түзүп камсыздаган топ. Көчмөн уруулар ар дайым бири бири менен чатакташып турушаар эле. Кичине эле мүмкүнчүлүк болсо, бөлөгүнө кол салууга, талап тоноого, намысына шек келтирүүгө даяр жашоо таризин карманышкан. Баскынчылык менен тоноону жан багуунун амалына айландырышкан. Душман туткан урууларга күтүлбөстөн кол салышып, төөлөрүн айдап, аялдары менен бала бакыраларын туткунга алышчу. Уруулар арасында душмандык курч маанайда жүрүп турган. Бир уруу экинчисине кандай кара ниет, жамандыктарды жасаса, башкаларына дал ошондой душмандыктарды жасачу. Согуш, талап тоноо, чабышуу жан дүйнөсүнө ушунчалык сиңгендиктен, эгер кол сала турган бөлөк уруу жок болсо, анда уруу ичинде өз ара согушушчу. Кутами аттуу араб акыны бул абалды төмөндөгү ыр сабы менен түшүндүргүсү келет: «Бир туугандарыбыз бакирлерден бөлөгүн таба албасак, анда аларга кол салабыз». Мына ошентип, уруулар топ топ болуп бөлүнүп жашашып, борбордук бир өкмөттүн кол астына биригүүнү ойлошкон эмес. Ошол себептен жарым арал маданий жана коомдук мыйзамдардан артта калган. Ошондуктан ар тараптуу зулумдуктар көбөйүп, кагылышуулар тынымсыз уланган. Күчтүүсү күчсүзүн эзип, ойдогусун жасаган. Мыйзам ар дайым алдуу жана кадырлуу адамдардын пайдасына чечилер эле. Адабият жагдайы. Ушундай башаламан жашоодо жашашса да, исламият келер мезгилден алдын арабтар адабият, чечендик жана акындыкка тиешелүү маселелерде өнүгүүнүн туу чокусуна жетишкен. Бул жагынан жер жүзүндө арабтар менен тең тайлашып ат салышчу эч бир улут болгон эмес. Акын жана ыр алар үчүн баардык нерсеге тете болчу. Анткени ыр ата бабаларынын жашоосун, адат жана ишенимдерин чагылдырган бирден бир күзгү эле. Акындар коомдо өзгөчө сый урматка ээ болгон. Ал тургай уруу ичинде баатырга караганда акынды артык көрүшкөн. Анткени бир гана максат кылып жашаган, шаан шөкөт жана кадыр баркка ээ болуу жалгыз акындык менен ишке ашчу. Элдер акындардан жылаандан корккон сыяктуу коркуп, какшык сөздөрүнөн чочуп турушаар эле. Акындар эл арасында баатыр катары кабыл алынчу. Алардын бир сөзү үчүн уруулар бири бири менен согушуп кетишчү. Ошондой эле акындын бир эле сөзү менен жылдар бою бири бири менен касташкан уруулар дароо жарашып калышчу. Мурунку доорлордо ырларды арабтын дептери деп коюшчу. Анткени арабтардын салт санаалары, үрп адаттары жана ишенимдери ыр аркылуу билинип, муундан муунга өткөрүлүп келчү. Бул доордо ырга кызыктырган көптөгөн себептер бар болчу. Күчтүү акын өзүнө дагы, коомуна дагы кадыр барк алып келе алчу. Шаарда уюштурулган базарлар ырдын өнүгүшүндө чоң роль ойношкон. Бул базарлар акындардын ыр окуган жайы болгон. Акындар өз ара жарышып, элге ар кандай өнөрлөрүн тартуулашчу. Ар жактан келген акындар, ырчылар колунан келген аракетин жасап, бири бирин жеңүүгө аракет кылышчу. Жеңип чыккан акынды алакандарына көтөрүп, ал менен чексиз сыймыктанышчу. Калыстар тарабынан эң жакшы деп эсептелген акындын ырын зыгыр кездемелерге алтын менен жазышып, Каабанын дубалына илип коюшчу. Таиф менен Нахл ортосунда жайгашкан Сууки Указ деп аталган базар базарлардын эң чоңу болчу. Акындардын көпчүлүк жарыштары ушул жерде өтчү. Базарларда ошону менен бирге ар кандай жарманкелер өтүп, баардык уруулардын бир жерге чогулган соодалык, коомдук жана саясий ишмердиктеринин талаасы болчу. Зулхиджа айында ачылган базарлар 20 күн иштечү. Базарлар элдин ар кандай максатта чогула турган борбору сыяктуу эле. Туткунун кутулуу акысын төлөп куткаргысы, иштерин бүтүргүсү, душманын тапкысы, ыр окугусу, элге кайрылгысы келген ар ким бул базарга чуркачу. Акындыкка жана ырга мынчалык маани берилүүсү араб тилин ийне жибине чейин изилденип чыгышына алып келген. Ошентип, исламдын келээринин алдында Арабстанда адабият жана акындык катуу өнүгүп, туу чокуга жеткен мезгил болуп, кудум көрүнбөгөн кол зээндерди жана рухтарды мужизалуу Курандын инсандын колунан келбеген улуу бир таризинде даярдап жаткан эле. Арабтардын мына ушундай өзгөчөлүгүнөн улам шаңдуу Куран адабияттын, чечендиктин жана уйкаштыктын туу чокусунда түшүрүлүп, ушул чечендиги, уйкаштыгы, мужизалыгы жана кыска нускалыгын так айткан арабтын адабиятчыларын, акындарын жана чечендерин тартышууга чакырып жатты. Бирок алар көп өтпөй бул теңдеши жок сөзгө үлгү келтирүүнүн мүмкүн эместигин түшүнүшүп, ооздорун жабуудан бөлөк аргалары калган жок. Курандын усулу ушунчалык кереметтүү, таттуу, чечен жана укмуштуу болгондуктан, өздөрүн эң алдыңкы адабияттын ээси деп билген арабтар таң калууларын жашыра алышкан жок. Бир күнү көчмөн араб адабиятчыларынын бирөөсү Курандан бир аятты укканда эсинен танып, саждага жыгылат. Аны карап турган мушриктер ооздору ачылып, ачуулары келип кыйкырышып: «Эмне, сен да мусулман болдуңбу?» – дешет. «Жок, мен бир гана бул аяттын бал тилине сажда кылдым», – деди. Имрул Кайс ыры Каабага асылган акындардын бири болчу. Бир күнү карындашы Курандагы аяттардын бирин угуп алып, түз эле Каабага барды да: «Мындан ары эч кимдин айтаар сөзү калган жок, бул чечендикке байкемдин ыры туруштук бере албайт», – деп, бир тууган байкесинин эң үстүдө асылып турган ырын дубалдан алып салат. Эң атактуу ыр Кааба дубалынан түшүрүлгөнүн көргөн эл ал жакта илинген башка ырларды дагы алып салышты. Жахилия доорунун эң атактуу жана эң эски ырларынын үлгүлөрү Муаллакаты Сабба, кыргызчасы «Жети такта» деп аталып, Каабага асылган эң алдыңкы жети ыр болчу. Бул ырлар тилден тилге өтүп, кылымдар бою эң баалуу ырлардан болуп, көпчүлүктүн айтымына караганда, алар Хамадур Рабия тарабынан чогултулган. Ырлары Кааба дубалына илинген акындар төмөнкүлөр: Имрул Кайс, Тарафа, Лабид, Зухайр, Амр бин Гүлсүм, Антара же Набига, Харис бин Хилиза же Аша. Ошентип, төрөлөрдүн төрөсү Азирети Мухаммадка пайгамбарлык милдети берилерден астын Арабстандын диний, ахлактык, саясий, коомдук жана адабий абалы мына ушундай болчу. Бул үрөй учурган коркунучту өзгөртөр биринин, албетте, бул мезгилде өтө зарылдыгы болгон. Ал да тагдырдын өкүмү менен аныкталган болчу. Ал ааламдын мырзасы Азирети Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам эле. Ал алып келген нуру менен дүйнөнүн материалдык жана руханий көрүнүшүн өзгөртүп, адамдарды дүйнөдөн акыретке, өткүнчү сүйүлүүчүлөрдөн түбөлүктүү сүйүлүүчү затка, Аллахка буруп, жер жүзүнө бактылуулукту алып келди. Аллах тарабынан пайгамбар болуп жибериле турган бул инсан адам баласынын жөнүнөн жаралбагандыгын, кыпындай нерселерден тартып күн системасына, жылдыздардан галактикаларга чейинки ар бир нерсе улуу максат үчүн аракет кылып, ал жолдо тынымсыз милдеттерин орундатып жаткандыгын билдирип жар салаар киши эле. Ал бузукулук баткагына чөгүп бараткан адамзатты эң жогорку адеп ахлак менен куткара турган инсан болчу. Ал зат аалам эмне үчүн жаралган, адамзат каяктан келген, эмне үчүн келген жана каякка барат деген суроолорго эң сонун жооп берер зат эле. Ал инсан ааламдардын падышасы Аллах Тааланын адамзаттан сураган талабы эмне, эмнелерден ыраазы болуп болбой тургандыгын өтө ачык түрдө баяндап бере турган инсан. Бул инсан жалгыз бир эле коомго, бир эле улутка эмес, бүткүл адамзатка Аллахтан келген буйруктарды жарыялай турган инсан. Ошентип, бүткүл дүйнө сыяктуу Арабстан жарым аралы дагы ушундай улуу милдеттерди аткара турган адамды ынтызарлык менен күтүп жаткан. Кус бин Саида пайгамбарыбыздын пайгамбарлыгын кабарлоодо. Ааламдын мырзасына пайгамбарлык милдет берилеринен бир нече жыл мурунку кез, арабтардын жахилия доорундагы атактуу эки базарынын бири, Хижаздагы Суки Указ базары жүздөгөн ар кандай түспөлдөгү адамдарга батпай кетер эле. Алардын арасында көптөгөн араб чечендери да болгон. Аңгыча эл аралап, кызыл төө минип, жашы 100дөн өтүп калган дервиш сымал карыя чыга келди. Карлыктан көздөрү чуңкуруна кирип, бели бүктөлсө дагы, акыл эсин жогото элек бул атчан Ият уруусунун башчысы Кус бин Сайда болчу. Аллах Тааланын барлыгы менен бирлигине, кайра тирилүүгө ишенген Кус арабтардын акыны, сөзмөрү жана даанышманы болчу. Чечендиги менен атагы чыккан бул киши терең тынчтыкка түйшөлүп, көңүлүн бурган элге кызыл тили менен мынтип кайрылды: «О инсандар, келгиле, уккула, эстеп калгыла, сабак алгыла. Жашаган өлөт, өлгөн жоголот, болоор иш болот. Жамгыр жаайт, чөп чыгат, балдар төрөлөт, ата энесинин ордун басат. Ошентип отуруп баары өлүп кетет. Окуялардын алды арты бүтпөйт, баары бири бирин кубалайт. Кулак салгыла, көңүл бургула. Көктөн кабар, жерден үлгү ала турган нерселер бар. Жер жүзү чоң дастан, көк жүзү бийик шып. Жылдыздар учат, деңиздер толкуйт. Келгендер кетет, кеткендер келбейт. Барган жерлери жагып калган үчүн калып жатышабы же болбосо ал жакта калып уктап жатышабы? Касам ичем, касам ичем, Аллахтын бир дини бар, силердин диниңерден да сүйкүмдүү. Аллахтын келе турган пайгамбары бар, анын келери өтө жакын, көлөкөсү башыңарга келип жетти. Ага ыйман келтирип, хидаятка жеткендер кандай бактылуу! Убал эле болсун ага баш көтөрүп каршы чыккан бетбакка! Убал эле болсун өмүрү кайдыгерликте өткөн үммөттөргө! О инсандар, канакей бабалар, аталар! Каякта урук тууган? Кана ошол кооз сарайлар менен имараттарды тургузган Ад жана Самут элдери? Канакей дүйнөлүк байлыгынан менменсинип, коомуна «Мен силердин эң чоң кудайыңар эмесминби?» деген Фараон менен Намруд? Алар байлыгы, кубаты менен силерден үстөм эмес беле? Эмне болушту? Бул жер аларды тегирменинде майдалап, чаңга айлантып чачып жиберди. Сөөктөрү сөпөт болду, үйлөрү кулап эң калды. Уранды жерлеринде иттер тинтип жүрүшөт. Абайлагыла, аларга окшоп кайдыгерликке түшүп, жаман жолго барбагыла. Ар бир нерсе өткүнчү, бир гана Аллах түбөлүктүү, анын шериги жана окшошу жок. Ибадатка татыктуу бир гана ал. Ал төрөлгөн да эмес, төрөгөн дагы эмес. Өткөндөрдөн ала турган сабактар көп. Өлүм дарыя, кире турган жери көп, бирок чыга турган жери жок. Кары жаштын баары көчүп кетип жатат, кеткен кайра келбейт. Баарынын башына келген силерге да, мага дагы келерин айкын билдим. Кызыгы, бул улуу кайрылуусун айтып, Хатамул Анбиянын, акыркы пайгамбардын өтө жакынкы мезгилде келе турганын кабарлаган Кус бин Саида сөздөрүн кунт коюп угуп жаткандардын ичинде келерин айткан адамдын бар экенин өзү да билген жок. Жахилия доорунда Аллах Таала жүрөктөрүнө туура жолду ыроологон бактияр инсандардын бири Кус бин Саиданын бул кайрылуусунан көп өтпөй, ааламдын мырзасына пайгамбарлык келди. Бирок ошол маалда Кус дүйнө менен кош айтышкан болчу. Өзү сүйүнчүлөп кабар берген улуу пайгамбарды көрүү ага насип болгон жок. Арадан жылдар өттү. Бани Ият уруусуна таандык жана Азирети Исанын динин карманган Жарут бин Ала деген киши коомунун алдыңкылары менен чогулуп, Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келишти. Пайгамбарыбыздан эмне үчүн жиберилгендигин сурашып, тийиштүү жоопторун алгандан кийин, Жарут пайгамбарыбызга карап: «Сени чыныгы пайгамбар кылып жиберген Аллахка ант ичип айтам, сенин сыпаттарыңды Инжилден окуган элем. Сенин келээриңди Мариям уулу Иса сүйүнчүлөгөн болчу. Сага саламыбыз болсун жана сени жиберген Аллахка мактоолор болсун. Колуңду бер. Аллахтан башка кудайдын жок экенине жана сени Аллахтын расулу экениңе күбөлүк берем», – деп мусулман болду. Анын артынан калгандары да шахадат келмесин айтып, мусулман болушту. Буга өтө ыраазы болгон ааламдын сыймыгы: «Араңарда Кус бин Сайданы тааныган киши барбы?» – деп сурады. Жарут: «Албетте, о Расулаллах, баарыбыз аны тааныйбыз, айрыкча мен аны ээрчигендерденмин», – деп жооп берди. Андан соң пайгамбарыбыз мынтип буюрду: «Кус бин Сайданын бир жолу Суки Указ базарында төө үстүндө кишилерге кайрылып: „Жашаган өлөт, өлгөн жок болот, болоор иш болот“ деп кайрылганы эч эсимден кетпейт. Ал көп нерселерди айткан болчу, баары эсимде калган жок». Ошол жерде аларды угуп олтурган Азирети Абу Бакр разиаллаху анху: «О Расулаллах, мен да ошол күнү Суки Указ базарында болчумун. Кус бин Сайданын айткан сөздөрүнүн баары эсимде, уруксаат берсеңиз, айтып берейин», – деди да, Кустун айткан сөздөрүн баштан аяк айтып берди. Андан соң угуп олтургандардан бирөө турду да, Кустун ырларынан бир канчасын окуп берди. Башка ырларында да ыйык харам жергесинде Хашим уулдарынан Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам аттуу пайгамбардын келээрин ачык айкын баяндаган ыр саптары бар эле. Булардын баарын уккан соң, Расулаллах жахилия доорунда туура жолду тапкан ушул бактылуу карыя жөнүндө мындай деди: «Аллах Таала кыямат күнү Кус бин Сайданы». Өзүнчө бир үммөт кылып тирилтет деп үмүт кылам. 5-бөлүм. Ааламдын мырзасына пайгамбарлык милдетинин берилиши. Ушул ааламдын ээси жана башкаруучусу, албетте, баарын билип жасоодо жана акылмандуулук менен башкарууда, бүт жакты көрүп иш жүргүзүүдө жана баарын билип тарбиялоодо, ар бир нерседе көрүнгөн акылмандуулуктарды, максаттарды жана пайдаларды көздөп башкарып жатат. Ырас, жасаган билет жана, албетте, билген сүйлөйт, сүйлөгөн, албетте, акылы бар пикир жүргүзө ала тургандар менен жана сүйлөшө ала тургандар менен сүйлөшөт. Ырас, пикир жүргүзө ала тургандар менен сүйлөшсө, анда шек күмөнсүз акыл ээлеринин ичинен баарын аңдап түшүнгөн адамзат менен сүйлөшөт. Албетте, адамзат менен сүйлөшсө, шек күмөнсүз адамдардын эң кемели жана татыктуусу менен сүйлөшөт. Албетте, эң кемел, эң жөндөмдүү, адеп ахлактуу адам баласына жол көргөзгөндөр менен сүйлөшсө, шек күмөнсүз дос душман тастыктаган эң жогорку жөндөмдүүлүк жана адеп ахлак ээси жана адамзаттын бештен бир бөлүгү баш ийген жана жер шарынын жарымы анын өкүмдөрүн кабыл алган жана келечек ал алып келген нур менен нурданган, ошондой эле адамзаттын нурдуулары жана ыймандуулары күндө беш маал ага ыйманын жаңылап, дуба кылып, мактоолор менен сүйгөн Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам менен сүйлөшмөк жана сүйлөшкөн жана аны расул кылып жибермек жана жиберген жана бүткүл адамзатка жол баштоочу кылмак жана кылган. Бедиуззаман Саид Нурси, Мектубат. Кээ бир таң калыштуу үндөрдүн угулушу жана укмуш жарыктардын көрүнө башташы. Ааламдын төрөсү 38 жашка келген кезде кайыптан кандайдыр бир үндөр угулуп, кээ бир жерлерден ар кандай нурларды көрө баштады. Кээде кайыптан «Эй, Мухаммад!» деген үн угулчу. Бирок пайгамбарыбыз бул таң калыштуу үндөрдү жана жаркыраган нурларды кандай мааниде келип жатканын али түшүнө элек болчу. Муну менен бирге бул укмуштуудай кубулуштардын жөндөн жөн эле болуп жатпагандыгын билип, ар дайым аларга ой толгоп жүрдү. Кээде аларды жубайы Азирети Хадичага айтып, бул тууралуу аны менен ой бөлүшчү. Анткени ошол убакта жер жүзүндө бирден бир жубатуучу Азирети Хадича энебиз Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламды сакчы периштеси сымал коргоп, баарлашуулары, маектери менен жубатууга аракет кылчу. Пайгамбарыбыздын бул абалы туура бир жыл уланат. Чын түштөр. Ааламдын мырзасы 39 жашка толгондо аян түштөрдүн доору башталды. Күндүзү боло турган окуялар түнү уйку менен ойгоо учурдун ортосундагы бир абалда ага көрсөтүлүп билдирилчү. Ал түштөр ушунчалык айкын болгондуктан, түндө көрүлгөн түштүн маңызы эртең менен таңдын жарыгындай тунук, ачык көрүнчү. Бул көрүнүш 6 ай уланып, пайгамбарыбыз вахий алууга даярдалып жаткан эле. Жалгыздык издөөсү. Ааламдын мырзасынын куттуу руху ушул 6 ай созулган таң калыштуу мезгилден кийин жалгыз калууну эңсей баштады. Эң чоң арзуусу коомчулуктан алыс туруп, ойлору менен жалгыз калуу эле. Анткени коомдогу бузукулук, адепсиздик, зулумдуктан абдан кысталып жаткан болчу. Кудум эле жалгыздык ага атайлап жактырылгандай болчу. Баардык нерседен баш тарта алмак, бирок инсандардан узак туруп, сырткы аалам жана өзүнүн ички ой толгоо ааламы менен бирге калуудан баш тарта алмак эмес. Мына ошондуктан анын адамдардан алыс ээн жерлерди тандап, ал жерлерде жеке ой толгоого батканы көрүлөр эле. Мына ошол жалгыздык учурунда Тоо таштан, жер асмандан, бүткүл ааламдын эмне үчүн жаратылганын, адамзаттын бул дүйнөгө эмне үчүн жиберилгендигинин максаттарын сурачу. Бирок бул суроолоруна Хира тоосунун аскалары да, учу кыйры жок чөл дагы, күндүз ааламынын чырагы күн да, түн ааламынын чырагы ай да, асманда жымыңдаган жылдыздар да, тынымсыз учкан булуттар дагы жооп бере алышпай турушту. Бул суроолорго жооп издеп жатып, күн менен түндү кантип өткөнүн дагы байкабай жатты. Ооба, ааламдын сыймыгынын куттуу руху сырттан караганда жалгыздыкты каалап жатты, а чынында болсо ааламдын жаратуучусу Аллах Таала менен байланышуу арзуусу жүрөгүнүн түпкүрүндө турган эле. Жалгыздык ичинде түбөлүктүү барлыкка жетүүнүн арзуусу ушул болчу. Мындай абал башка пайгамбарлардын вахий келер мезгилдеги жашоолорунда да болуп өткөн. Азирети Муса алейхиссалам пайгамбарлыкты алууга чейин 40 күнгө чейин Тур тоосунда орозо туткан. Азирети Иса алейхиссалам болсо тынч бир өрөөндө 40 күнгө чейин баардык нерседен оолак туруп, ибадат менен алек болгон. Ааламдын сыймыгы Хира үңкүрүндө. Биздин замандын 610-жылы. Ааламдын төрөсү 40 жашта. Жылдардан бери уланып келген бир адат бар болчу: ар бир жылдын Рамазан айын Хира тоосундагы үңкүрдө ой толгоо, ибадат жана дуа менен өткөрчү. Хира тоосу боюнча кошумча түшүндүрмө. Хира тоосу Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын үйү турган жерден 5 чакырымчалык аралыкта жайгашкан, үңкүр болсо тоонун так төбөсүндө. Үңкүрдүн үч тарабы жана төбөсү урап түшүп, бири бирине жөлөнүп калган таштардан турат. Кишинин башы төбөсүнө тийбей турган бийиктикте жана узундукта. Кызыгы, үңкүрдүн узатасынан жайгашышы кыбылага карап турат. Кириш эшиги бийик жайгашып, бир эле тешиктен турат. Бул үңкүргө таштан жасалган тепкичтер менен чыкса болот. Түшүндүрмөнүн аягы. Бул жер үнсүз жана абдан тынч жай болчу. Ой толгоосу менен жалгыз калыш үчүн эң ыңгайлуу жер болгон. Коомчулуктун жагымсыз чөйрөсүнөн кысталган куттуу руху бул жерде эс алып, тынчтык тапчу. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам Хира үңкүрүндө туш келди нерселерге эмес, чоң аталары Азирети Ибрахимдин ханиф динине негизделген ибадаттарды аткарып жүрдү. Бактылуу өмүрүнүн 40-жылынын Рамазан айында адатынча Хирада ибадат менен өткөрмөк. Жубайы Хадичанын камдаган азыгы менен Хира тоосуна илгерилеп баратты. Аалам ошол учурда мырзасынын таштаган ар бир кадамын урмат менен ээрчип, терең тынчтыкка батып турган. Бирок бул тынчтык маанисиз эмес, балким үлгүлүү жана акылмандык сабактар менен толуп турган. Ааламдын мындай сырдуу жымжырттыгына пайгамбарыбыздын да терең ой толгоосу кошулуп, бири бирине үндөшүп, айкалышып жатты. Аалам анын улуу рухуна тереңден шыбырагансып жатты: «Бар болушумдун себеби сенсиң, маанилеримди эң сонун ачыктаган сенсиң, Жараткандын окулуучу китеби экенимди тааныткан да сенсиң. Андыктан сага карызмын, сага таазим этем». Аалам төрөсү үнсүз жымжырттык ичинде Аллахтын аяттары түшө турчу Хира тоосунун төбөсүндөгү үңкүрдө болчу. Бул жерде ибадат, дуба жана ой жүгүртүү менен алектенип жаткан эле. Алгачкы вахийдин түшүшү. Рамазан айынын 16-түнү артта калып, Рамазан айынын 17-түнү күтүп турган болчу. Нур тоосу терең жана маңыздуу тынчтыкка батып турган. Айланасындагы баардык нерсе аны менен биргеликте үнсүз. Ким билет. Сүйлөшүлө тургандарды уга алуу үчүн беле? Сүйлөй турган менен уга турганга урмат үчүн беле? Түндүн жарымы өтүп, таң атаарга аз калган эле. Булбулдар сайрай баштаган, гүлдөр бүткүл сулуулуктары менен айлана чөйрөгө жыпар жытын жайып турган жана Аллахты зикир кылгандардын өрү өпкүп, чексиз ырахатка жетишкен өзгөчө бир маал эле. Вахий периштеси Жабраил алейхиссалам эң сулуу бир инсан болуп кубулган эле. Айлана жыпар жыт менен буркурап турду. Коркуу менен үмүттүн, толкундануу менен тынчтыктын сезимдери жуурулушуп турду. Жабраил алейхиссалам өтө кубанычтуу эле, анткени акыркы расул менен пайгамбарлардын пайгамбары менен маек курмак. Хабибуллах, кыргызча мааниси «Аллахтын сүйүктүүсү» деген наамга ыйманы, ибадаты, ой толгоосу жана күрөшүүсү менен татый турган султаны лавлак, баардык нерсе анын нурунан жаралган пайгамбар менен сүйлөшүп, бетме бет турмак. Мына ошентип, көптөн күткөн убакыт да келип жетти. Вахий периштеси Жабраил алейхиссалам бул ээн жана караңгы түндө көз уялткан жарыктык менен ааламдын мырзасына көрүндү. Жагымдуу, бирок күркүрөгөн үн менен мындай деп кайрылды: «Оку!» Ааламдын мырзасын бир жагынан таңдануу, экинчи жагынан коркунуч басып, жүрөгү калчылдады. «Мен окуганды билбейм», — деп жооп берди. Азирети Жабраил пайгамбарыбызды кыса кучактап кое берген соң, кайрадан «Оку!» деди. Ааламдын сыймыгы ошол эле жоопту кайтарды: «Мен окуганды билбейм». Азирети Жабраил экинчи жолу кучагына кысып, кайрадан «Оку!» деди. Бул жолкусунда да ааламдын сыймыгы: «Мен окуганды билбейм, айт, эмнени окуюн?» — деди. Анда периште Аллахтан алган жана расулуна тапшыруу үчүн алып келген Алак сүрөсүнүн алгачкы аяттарын баштан аяк окуду. «Оку, сени жараткан Раббиңдин аты менен оку. Ал инсанды уюган кандан жаратты. Оку, сенин Раббиң калем менен жазганды үйрөткөн, инсанга билбегенин билдирген, жоомарттык жана ыроолордун ээси». Алак сүрөсү, биринчи, бешинчи аяттар. Толкундануу менен коркуунун акыркы чегине жеткен ааламдын мырзасы өзүнүн тилинде түшүрүлгөн аяттарды сөзмө сөз кайталады. Мына эми түшүрүлгөн аяттар Аллахтын расулунун тилине жана жүрөгүнө жайгашты. Милдети бүткөн азирети Жабраил болсо көздөн кайым болду. Мени жапкыла. Аллах Тааланын вахийине ээ болуудан толкунданган жана коркуудан титиреген Расулуллах үңкүрдөн чыгып, Меккеге жөнөдү. Жолдо баратып, көптөгөн кызыктуу окуяларга туш болду. Тоолор, таштар, дарактар «Ассаламу алейкум, о Расулуллах!» деп салам айтышып, ыйык милдетти алуусу менен куттуктап жатышты. Үйгө келген пайгамбарыбыз тушуккан окуянын ыйыктыгы менен улуулугунун астында сүйлөй албай турган абалга келген болчу. Аны санаага батып тосуп алган Хадича энебизге «Мени жапкыла, мени жапкыла!» деп гана айта алды. Ага жаны менен берилген жубайы бул буйрукту укканда, пайгамбарыбыздын жүзүндөгү өзгөрүүнү сезгенине карабастан, батынып сурай алган жок. Ааламдын мырзасын мээрим жана урматы менен төшөгүнө жаткызып, үстүн жапты. Хирада жалгыздык издеген ааламдын сыймыгы азыр да үйүндө руху жана пикири менен биргеликте жалгыз калды. Бир канча убакыттан кийин ойгонду. Аз да болсо абалы мурунку абалынан жакшы болуп калганы көрүнүп турду. Хадича энебизге окуяны болгонундай. Толугу менен айтып берип, мындай деп кошумчалады: «Коркуп жатам, о Хадича, мага бир зыян келип калышынан коркуп жатам». Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын бул сөздөрдү кескин түрдө түбөлүктүү бакытты жана шарапаттуу кызматкерликти колго алуу боюнча чечкиндүү болууну каалап айткан пайгамбарга болгондо да, эң шарапаттуу пайгамбарга алгачкы жубай боло турганчалык өтө жөндөмдүү, түшүнүктүү жана көрөгөч Азирети Хадича баардык аракеттеринин тууралыгына ишенген өмүр жолдошу ааламдын мырзасынын чечкиндүүлүк арзуусун төмөнкү сөздөрү менен кубаттады: «Коркуп кыжаалат болушуңа негиз жок, эч кайгырба, Аллах сендей кулун эч качан уятка калтырбайт. Мен билем, сен сөздүн эң туурасын айтасың, аманатка бекемсиң, бир туугандарыңа жакшы мамиле кыласың, кошуналарыңа жумшак мамиле кыласың, кедейлерге кол сунуп жардам бересиң, чоочун кишилерге үйүңдүн эшигин ачып конок кыласың, элдин көйгөйүн чечип жардам бересиң. Эй абамдын уулу, чыда, Аллахка ант, мен сенин бул үммөттүн пайгамбары болооруңду үмүт кылам». Варака эмне деди? Бул болуп өткөндөрдүн баары маанисиз эмес эле, бир нерселердин белгиси болчу. Сурап сүрүштүрүп тактоо милдети Азирети Хадичанын мойнунда. Кимге барат, мындай иштерди ким түшүнөт жана кимге ишенсе болот? Ойлонуп олтуруп, акырында кимге кайрыла турганын тапты. Ал абасынын уулу Варака бин Науфал болчу. Варака бин Науфал улгайып калган, ички дүйнөсү таза христиан эле. Көзү көрбөй калса да, көөдөнү ачык, жарык. Тоорат менен Инжилди окуп, алардан көп нерсе үйрөнгөн болчу. Азирети Хадича пайгамбарыбыз менен дароо Варака бин Науфалга барышты. Варака адегенде пайгамбарыбызды укту. Пайгамбарыбыз окуяны айткан сайын Варака өңү кубарып турду. Пайгамбарыбыз сөзүнүн акырына келгенде, Варака кыйкырып жиберди: «Куддус, Куддус! Сен көргөн бул периште Аллахтын Иса пайгамбарга жөнөткөн Рухул Куддус, намусу акбар. Сен болсо бул үммөттүн пайгамбарысың. Аттиң ай, жаңы динге чакыра баштаганыңда жаш болгонумдачы, коомуң сени өз мекениңден кубалай турган учурда тирүү болсом гана». Вараканын бул айткандары Аллахтын Расулун дагы, Азирети Хадичаны дагы азга болсо да жубатты. Пайгамбарыбыздын түшүнө албаган бир маселеси бар эле: коому аны эмне үчүн мекенинен кууп чыгармак? Бул суроого Варака мындай деп жооп берди: «Ооба, сени бул жерден кууп чыгарышат, анткени сен сыяктуу вахий жеткиргендердин баардыгы душмандыкка кабылышкан. Эгерде сенин даават кыла турган күнүңө жете турган болсом, болгон күчүм менен сага жардам берем». Варака бин Науфал акыйкатты айтып жаткан, жашырууга мүмкүн болбогон акыйкатты, толук ачыкка чыгышы керек болгон акыйкатты. Ошентип, Расулу Акрам Азирети Хадича менен Варака бин Науфалдын жанынан кайтып кетишти. Вахийдин бир азга токтоп калышы. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам бир канча убакыт өткөндөн кийин бир окуяга кабылды. Инкытай вахий, башкача айтканда, вахийдин белгисиз убакытка чейин токтоп калуусу. Мунун себеби ачыкталган менен биздин акылыбыз аны түшүнө албайт. Пайгамбарыбыз бул окуяга катуу кыжалат болгону көрүнүп жатты. Бул дүйнө ал үчүн өтө тар сезилип, ошол тар дүйнөдөн кутулгусу келди. Ошол маалда Жабрайыл менен Исрафил периштелер көңүлүн жубатыш үчүн бир канча жолу көрүнүшкөн. Аллахтын Расулун 40 күн бою санаа басып жүрдү. Бул дүйнө дарул хикмат, акылмандуулук жайы, себептердин жайы. Болгондуктан, бүткүл нерсенин акылмандуулук менен болуп жатканында күмөн жок. Акылыбыздын кичинекей таразасы менен ушуга окшогон окуялардын себептери менен акылмандуулуктарын түшүнүп калабыз, кээде түшүнө албайбыз. Бирок себептери менен акылмандуулугун билбегендигибиз, албетте, окуялардын туш келди болуп жатканына эч качан далил болбойт. Анын үстүнө, айрыкча пайгамбарлык сыяктуу ар нерсеси акылмандуулук калеми менен программаланган милдеттин ичине, албетте, кокустуктун кирүүсүнө мүмкүнчүлүк жана ыктымалдуулук жок. Мына ушундан улам вахийдин убактылуу токтоп калышында көптөгөн себептер жана акылмандуулуктар болгон. Бирок биз акылмандуулуктун асылына ээ эмеспиз. Ошону менен бирге маселени түрлүү түркүн ачыктагандар да бар. Ошол пикирлерди кыскача мазмундап кетсек болот. Биринчиси, Аллахтын Расулу алгачкы вахий келгенде катуу кыжалат болгон жана руху вахийдин оорундугуна кабылган. Бул жагдайда руху жана башка сезимдери бир аз эс алып, кийинки келе турган вахийге даярдоо керек эле. Экинчиси, пайгамбарыбыздын рухун келе турган азаптарга туруштук берүүгө азыртадан көнүктүрүү. Үчүнчүсү, вахийге куштарлыгын дагы да арттыруу. Вахийдин кайрадан келе баштоосу. 40 күндүк аралыктан кийин пайгамбарыбызга вахий кайрадан келе баштады. Вахийдин кайра келе баштоо окуясын өзү мынтип түшүндүргөн: «Бир күнү баратсам, капилеттен асмандан бир үн уктум. Башымды көтөрүп карасам, Хирада мага келген периштенин, Жабраил периштенин жер менен асмандын ортосунда тактыда олтурганын көрдүм. Титиреп жерге чөктүм. Үйгө кайтып, мени жапкыла, мени жапкыла дедим. Мындан улам Аллах Таала: "Эй, жабуу менен жамынган пайгамбар, тургунда сага ыйман келтирбегендерди азап менен коркут, Роббиңдин улуулугун айт, кийимиңди таза карма, бутпарастык кирин таштооңду улант" деген аяттарын түшүрдү. Ушинтип бири бирин улай тынымсыз вахийлер келе баштады. Вахий кайра келе баштаганда, Расулу Кибриябыздын рухундагы кыжаалаттар жоголуп, жан дүйнөсү тынчтанды. Аллах Таала эң сонун адеп ахлак жана кемелдиктер менен кооздоп, Азирети Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга пайгамбарлык милдетин берүүсү менен аны инсандардын арасынан эң мыкты жана эң тандалган даражага чыгарды. Ошол эле учурда Аллах Тааланын бүткүл ааламда өкүм сүргөн, жаратылган ар бир түр ичинен көрүнүктүү бирөөсүн жаратып, аны ошол түрдүн кемелине келүүсүнө жана сыймыктануусуна себеп кылат деген мыйзамы мына ушинтип адамзат жашоосунда да чагылды. Аллах Тааланын ысымдарынын ичинде изми азам эң кемел болгону сыяктуу, санаттарында да фарды акмал, толук жетилген зат болот жана ааламга кемелдиктерди ошол затта топтоп, назарларды өзүнө тартат. Ал зат, албетте, жандуулардын ичинен чыгат, тирүү жандуулардын ичинен да аң сезимдүүлөрдөн тандалат. Анткени жандуулардын ичинде эң мыктысы бул аң сезимдүүлөр. Андай болсо, ал өзгөчөлөнгөн зат сөзсүз адамзаттан чыгат. Себеби аң сезимдүүлөр ичинде чексиз өнүгүүгө жөндөмдүү бул инсан. Ошондой эле инсандардын ичинен да тандала турган зат Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам болот. Анткени Адам алейхисаламдан азыркыга чейинки бир да адамзат тарыхы анын теңдешин көрсөтө алган жок жана көрсөтө албайт. Себеби ал зат жер жүзүнүн жарымын жана адамзаттын бештен бирин өзүнүн руханий башкаруучулугуна алып, 14 кылымдан бери толук шаңдуулук менен руханий салтанатын улантып. Бүткүл акыйкатчыл адамдардын улуу устатына айланды. Дос душмандын тастыктоосу менен мыкты адеп ахлактын эң жогорку даражасында болгон пайгамбарлыгынын алгачкы жылында бүткүл дүйнөнү эрегишке чакырган жана ар мүнөттө 100 миллиондогон адамдардын тилинде зикир болуп окулган мужизалуу Куранды тааныткан бул зат, албетте, ошол эң көрүнүктүү зат болуп эсептелинет жана андан башкасы боло албайт. Бул ааламдын данеги да, мөмөсү да ал зат, саллаллаху алейхи вассалам.